Териге чыккан деги эле денедеги териге чыккан экзема болобу, псориаз болобу, аллергия болобу, тердейби, бездер бир аз теринин астында чоңоюп кетеби, жара чыгабы, угри чыгабы, деги эле териге чыккан нерсе, бул орусча изнанка дейт да. Силер ичегини оодаргыла дейт да. Ичегини оодарсаңар дейт, ушу бетиңерге чыккан, териге чыккан нерсенин баардыгы ичегинин ичинде ошондой абалда турат деп айтылат да. Демек, кимде ким, кимдин бетине угри чыгабы, жара чыгабы, денесинен ириң агабы, деги эле мен башында азыр айтып кеткен нерсенин, теридеги өзгөрүүнүн баардыгы бул ичегинин ичиндеги жашап жаткан мите курттардын айынан ичегинин ичи ошондой язва, эрозия, жара болуп кетет. Ошол нерсе сыртка билинет. Кожно висцеральная зона деп коет, тери менен ички органдын байланышы. Мына ошонун эсебинен ички ичеги кыйналып атабы, демек, териге чыгып атат экен. Теридеги өзгөрүүнү көрүү менен биз ички ичегилерди, жоон ичегилерди дарылоого чоң жардам беребиз.